Үчүн бердим жайнаган. Үзгөн жылкы базары, туугандар. 26-ноябрь, лайктарды басып турабыз. А мына далдалчы ортого түшкөндө иш бүтөт, туугандар. 8000 болуптур ушул бышты, туугандар. Бою да бир 1,65тен өйдөрөөк. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Сиздер менен Базар Кабар YouTube каналы, туугандар. Бүгүн 26 ноябрь, Өзгөн жылкы базарын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Биз менен болуп, лайктарды басып туруңуздар. Элге караган бармакчаны аябастан. Анан жылкы мал коюңуздар сатылса, номер калтырганбыз, кайрылсаңыздар болот, туугандар. Анда эмесе биз тайлардан. Алдыңызбы, ака? Сурап баштайбыз. Тайлар канчадан, укам? Ургач, а? Эркек. Эркек тайлар, туугандар, мына ушулар 26дан кеми бар дейт. Канча сурашат? 24. 25-24 аркылуу. Мал базарда эми жүрдүңөр окшойт да кече. Шапке зор да, шапке, жашыл шапке. Брат, тайлар канчадан болуп атат? 50 000. 50 000 эркек. Эркек тайлар 50 000 сом. 25тен да? Канча сурашат, ака? 22. 22 000 сомдон сурап атат экен, туугандар. Мына. Тайлар канча сом кеми бар, ага? 27 кеми. 27 кеми бар. Эркекпи? Эркек. Канча сом сурап атат? 24 сурап. 24кө сурап атат экен. Ha, жакшы. Алиги мал базар кыймметтен. Аба мына мени түзүгүрөөк тарткыла дейт. Мына кыргыз элим мына абаны көрүп өзүм сүйүнөйүн дейт. Мына очкини тагып, гангстер болуп. Болду, аба. Чыгасыз машы. Лайктарды басып тургула, ошентип өздөрүн тарт дегендер эм, сүйүнгөндөр эм. Аба, тайларыңыз канча сомдон? Анау 25, мынагы экөө 30дан. Мунусу 25, нарыгысы 30дан. Эркекпи баары? Үчөө тең эркек. Үчөө тең эркек. Канчадан сурады, аба, мындай баа бергенде, баа бергендер? 25тен сурап атат экөө. 30лукту 25тен сурап атабы? Эме, эркектер ургачысына караганда бүгүн жогорураак. Эркектер ургачына караганда бүгүн жогорураак дейт, туугандар, баасы. Буга тайларың канча сомдон? 22 000 деген кем бар. Мынасы? Немеге? Алдыңарбы? Канча сом болду? Согом алып кетти. Баасын сурабадыңбы? Жакшы. Канча сом берип койдуңар, тууган? Кайсыңа берип атат, ака? Наркы 4. Нарта. Канча? 29. 29, эркекпи? Эркек. 4 айга 29 берди деген, 30 миңге бербеген экен, туугандар. Базар Кабар деген, туугандар, лайкты басып, подписаться болуп тургула. Тайларга өтө заказ көп түшүп атат. Канча сомдон, ака? 35 миң сомдон. Сурап атабы? Канча сомдон сурап атат, ака? Жакшы. 31ден 33 сомдой сурап атабы? Жакшы. Базар Кабар, мына тайлар дагы, туугандар. Болду, ака, азыр мына. Канча сомдон, тууган? 55. Көп көрө ма сен, салам алейкум. 55тен. Экөө биригип 55пи? Өздөрүбү? Калтатайда эми, а? Ha, кулунбу? Жаз кулундар. Канча сурашат? 45 сурап. 45 миң сурап атам. Эркек тайлар, туугандар. Болду. Теппей бартын өтсүн? Мына. Канча берди асына, туугандар? 33 000 сом. 33 миң сом эркек тайга. Бүгүн эркектер кымбатыраак экен, а? Базар өлдү. 35ке байлап атсам болбойт. Ушу акам жаш тартты. 35ке. Укам жакшы тартчы. Мына бакыр бакыр ортом далдалышкан аман. Береке 33ке. Мына менмин далдалчы. Береке 33ке. Береке. 35ке байлап ал. Эркексиң, байлап ал мына. Байлап бара. 33ке. 34ке бербей койгон мен. Байлап Ака бербей. 7де саат 11 болуп тартты. Мына, тууган. Бала болсун. Мына, туугандар. 35ке байлап ал, эркек. Канчадан сатылды, ака, мыналар? Булар билбейм. Наргы канчада атасыңар о караны? Ойбек, канча? 75 кам бар дейсиң. Шунун 75 миң сом кеми бар дейт, туугандар. Калтатай, а? Калтатай, туугандар. Азыр болбойт да. Болду. Ака, ушу тайлар же сатылабы? Жеке. Сатылыппы? Канчадан экен? 28ден. 28ден? 68ден. Жакшы да экен. 68 миң сомдон сатылып тур, туугандар, ушу калтатайлар. Мына экөө. Мына, туугандар, базарга бар, подписаться болуп турасыңар, лайктар басып. Ооба, тай канча сом болуп атат? Эшикте турат го, айланайын. Тай канча сом, тай? Тайды сурап атабыз, 60тан ичине коюп берди. 60тан кичине коюп берди. Бул унап айтат. Ровно урам дейби? Андан жогору деп турат эми. Келише албай атабыз. Келише албаганда далдалчыны сагыла, ортомчуну. Экөөбүз эми 100 сомдон 200 сом чөнтөгүбүздө эле калсын. Бесплатныйлар болуп калат го базарда. Бир колун силкеп силкеп тартың, аба. Өзүң ойлонуп көр. Сен мен ордунда болсоң, аларман болуп калса, базарга чыкканда сатасың. Канча болду? 65тен кичине түшүп бересиңби, тууган? Канча болду дейт? 75 000 сом, 75 000 сом болуптур ушул ат, туугандар. Чоң аттарга келдик, лайктар басып турабыз. Брат, канча сом деп атасыңар атыңар? 25 болду. Болдубу, алдыңарбы? Жаш кандай? Үч асы, туугандар, 125 000 сомго алыныптыр. Мына, туугандар, чоңураак ат, тайлар баарын тартып. Могу кара атта, брат, канча сом деп атасыңар? 160 000 сом. Кунанбы? Канча сурап атат, ака, базар? 130. Номериңер айтып койгула, айтам десеңер. Айтпайм. Мына, туугандар, номерин сурайбыз, көбү айтпайт, баягы чалып алып номерин сурабайсыңар дейт да. Болду. Ага, атыңыз канча сом болуп атат? 105. Жаш кандай? Экасы 105 000 сом экен, туугандар. Жакшы, могул жерде бир ат алынган окшойт, а? Жорго. Торгашка жорго. 64 болду. 64. Жаш кандай экен, ака? Ооба, жаш кандай мунун? 3тө. 3тө. Жакшы, 64 болуптур, туугандар. Кыргыз. Мына, туугандар, бир сонун ат чыгыптыр, сонундай. Кайсы атка болуп атат, эба, тууган? 4,5 болот. 4,5. Кайсы ат? Могу канча болуп атат, аба? 104 000 сом болуп атат экен ушул ат, туугандар. Үстүндөгүсүн кошуптар. А, мына 150 деп туруп, 45 000 түштүм дейт. Кыйылбай. А, мына, туугандар, абан эле күтүп турган экен да ортодо. 105 000ге. Жаш кандай эле, ака? 4 жашар, жаңасы. Мына, жакшы сатып туруңуз, ака, бирок. Мына, туугандар, Өзгөн жылкы базарында. Кайсыл атка, ака? Мынанбы? А, наргынсынабы? 108деби? Брат, мына айдап коесузбу атты? Айдап коесузбу? 108 000. Асы кандай экен? Төрт асы. 108. Эй, абайлагыла, абайлагыла. Баас канча сом, тууган? Эй, сен өткөндө. Лайктарды басып туруңуздар. Мына, Өзгөн улак, Өзгөн базарына, туугандар, жылкылар. Ами, ами, ами. Мына сага, туугандар, лайктарды басып турабыз. Ушул ат баа болот экен, туугандар. Жаш кандай? Ака, атыңыз жаш кандай? Жаңасы? Канча беришти, тууган? Канча берип атат тыйыны? Канча кыз? 92, 192 же жөн 92? 192, а? 192 000 сом берип атат экен, туугандар. Улагы жакшы окшойт, а? Туугандар. Көбүңүздөр номер сурап атасыздар, туугандар. Жаздырып айтат, базарда сатабыз деп. Ошого салып алып жүрбөгүлө, туугандар, телефонум звонокко толуп кетти. Мына. Өтө бул жакта оюндар бар мындай, туугандар. Всадниктер. Адамдар үстүгө салып жүрүт аттар, туугандар. Өткөндө да ушундай болгон да, баягы президент келгендечи, сал эле сал, ур эле ур болуп. 200дөн ылдый сураба дейт, туугандар. Кайсы ат экендигин биле албай калдык.